Ай, атың ким? Үйүң каякта жашайсың? Жүр, мен сени көтөрүп алып барайынбы? Ай, каякта жашайсың? Турчу. Sen daha hayırlı olur da kontrol süstü olsun. Karangıda kanç жалгыз аяққа бардың айтсам, бірдеке болды, Су ішесің бе? Жоқ. Докторға алып барбаймын ба? Қандай дейсің? Қандай айтсаң, не ол аяққа барып қалдың? Мен саған өзім жардам берейін. Мен аптамен Россияға кеткен болчу. Эминим жакшылап карап берип тургула балам де. Ой, эч кабатыр болбой, барып иштеп келивериңиз. Силерге ишенип таштап кетип атабыз. Камсанага жакшы барып келиңиздер. Балаңыздарды өзүбүздүн балабыздай карайбыз. Барып ишиңер жакшы жүрүшүп, бутуңарга туруп, анан келе бересиңер да. Балаңыздан эч камсанабаңыздар. Келчи балам. Балам, сен чоңоюп калдың. Биз атаңа көз барып иштеп келели. Тез эле келебиз, Кудай буйрса. Сагынганда телефон чалып турабыз. Макул. Сенден жакшы көрөсүңбү? Кел анда кучактап койчу. Береке, жакшы жүр. Теле ал макулбу? Сагынганда могу телефон номерге чалып тур. Макул балам, жакшы жүр. Жакшы барыңыз. Жакшы калгыла. Силер да жакшы тургула. Ой, жандысы. Эй, не турасың? Бар бөлмөңө кир. Курсаң араштыбы? Жандысы, жүргүлө сиздер тамак жейсиң. Сагынганда могу телефон номерге чалып тур.
Алынбек, жүрүбешке биз менен. Ойноп келебиз. Үйдө эле отуруп турайынчы. Котики вперед! Mau sedih. Келет, атам келет.